Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар, саяпкерлер, мына жылкы сүйүүчүлөр. Буюрса, бүгүнкү чыгарылыш 30 адырдан өспүрүм кунан болсо керек, ака, э? Неме, 1,5 жаш. Тиш буза элек. Полторашкабы? Мынакей, сиздин аты жөнүңүз ким болот, ака? Стал. Стал аке, бунун маалыматыны бериң. Бул кандай атка барат, кандай маалыматы бар, колго кандай, бою кандай дегендей. Ушул жетинчи класста окуган балам эле минип карайт. Ал алга минет. Ат болуп калыптыр да анда бул, а? Болуп калды. Тиш буза элек. Айылдан алганмын. Ушул эле өзүңөрдүн айылыңардан? Айылдан. Жаштыгында? Ооба, анан линия эмелерин билбейм. Мынакей, достор, детдом деп коелу, ака. Жакшы экен, бирок мына тарбияны берип коюптур. Өзү баары эле нар жагынан болот негизинен. Мына көкүрөктөрү да кенен экен аябай. Жакшы. Мына үстүндөгү балаңызбы? Балам. Мына. Жакшы. Стал ака, бул ден соолугу, путу колу кандай, ака? Ден соолугу, путу колу, жеп ичиши баарына жооп, жакшы. Таза, а? Мына путу колун баарын тартып кой. Курсактары дагы жакшы экен, буту колу жоон экен, достор. Бул айылыңыздан эле келген болсо, ака, атасын билесизби мындай? Жок. Билбейсизби? Кабарым жок. Кел, иним, ушул жерге токточу. Мен кабагын, мына кулактары дагы чоң экен аттын кабагы. Көкүрөгү кенендигин караңыздар. Туяктары. Арт жагын да көрсөтөйүн, таза экен. Төп түркү. Мына. Негизинен эле таза. Нары өйдөгө буруп бастырчы секин. Чатка аягы дагы аябай жакшы экен. Акем, бою канча чыгып калат? Тарттыңыз беле? Боюн өлчөбөдүм. Бирок 1,5 жашка чоң экен. Жетилиптир. Канча эми бою? Примерно. Тишин ачык көргөзүп коеюн, тиш буза элек. Токтон, токтон, көрүнбөй калды. Мына. Тишин буза элек экен. Эми мезгилине жеткенде бир жумада эле бузуп коет сүрүп. Боюн 1,50 чыгат, а, жөн эле, а? Чыгып калат, а. Эми келип дагы өзүңүздөр жанынан көрүп соодалашасыздар. Телефон номериңизди айтыңызчы, Стал ака. 72 менен 12 13 15. Мына. Баасыны канча дейсиз, ака? Жакын эле 110 000. 110 000. Кем болобу? Кем болот. Мына. Үйрөтүлүп даяр экен. Жаш балдарга алып берем дегендерге мына даяр өспүрүм. Достор, 30 адырда. Стал аканын номерин экранга коюп койдум. Калганыны телефондон сооданы кыла бересиздер. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Мына. Формасы зор экен өспүрүмдүн.